Диктаторлар тарыхтагы эң бир талаш тартыш туудурган кишилер. Алар болгон эткен байлыктарын кантип чардап жыргап жүргөнүн бүт дүйнө жүзүнө көрсөтүп мактанмайы да бар. Диктаторлорду бирөөлөр жакшы десе, бирөөлөр эң бир жөөкүр катары кабылдашат. Айтору анысы да, мунусу да аралашкан сырдуу имиштер эленип-эленип отуруп акыры чындыктары гана калат. Бул эрет Саддам Хусейн тууралуу айталы. Бир сөз менен бул кишиде баар болгон, бийликке келгенде кылам дегендин баарын кылып чардаган, а бийликтен кеткенде кор болуп аны туткундаган адамдар түз эфирде дүйнө жүзүнө көрсөтүп дарга сунууга алышкан. Айтор бул тасмада Саддам Хусейндин өмүрүнүн майда чүйдөсүнө чейин эмес, коомчулук кызуу талкууга алган, ары таң калыштуу, ары сырдуу жагдайлар сөз болот. Эң бир катаал диктаторлордун бири болгон бул кишини күнөөсүз периште кылып же ашкан зөөкүр кылып сыпаттоо негизги максат эмес. Тек анын өмүрүндөгү урунтуу учурлар камтылат. Көптөгөн чыгыш өлкөлөрүндө бийлик мурас катары аталарынан балдарына берилип улана берген династиялык жөрөлгө кадыресе көрүнүш. Королдуктары, падышалык вазыйпалар эч бир демократиялык шайлоолорсуз эле бир үй бүлөнүн улам бир кийинки урпагына өткөрүлүп бериле берет. Бул жагынан алганда Саддамда Ирактын башчысы болууга деги бир мүмкүнчүлүгү жок болчу. 12 жашар уулу рак оорусунун айынан өлүп, кайгыга малынып турган апасынын боюнда Саддам бар эле. Эне өз жанын куюну көптөн көп ойлонуп, бирок ымыркайын төрөйт дагы өзү бакпай агасына бере салат. Саддамдын атасы тууралуу так маалыматтар жок. Ал үй бүлөсүн таштап кетип калган деп да, тек гана өз ажалы менен каза болгону тууралуу да кеп болуп жүрөт. Эми ушундай кыйын тагдырларды көргөн Саддамга Ирактын бийлик тизгини кантип эле оп-оңой бериле коймок эле. Айтор Саддам Хусейн бийликке келгенден кийин деле атам сонун киши эле деп элге жарыя кылып бир ооз айткан учур болбоптур. А апасына болсо 1982 жылы арбактуу урматта өтө бир чоң мавзолей курдурткан. Саддам өспүрүм кезинде 15 жашында эң бир асырап жакшы көрүп баккан аты өлүп калып, ошол окуяга ушунчалык бир кайгыргандыктан бир колу көптөгөн жумалар бою стресстен шал болуп кыймылдабай калган. Заманбап адамдардын көбү бул салтты түшүнбөшү мүмкүн, бирок 5 жашында эле Саддамды аталаш тууганына, мындайча айтканда 7 жаштагы эжесине кудалашып коюшкан. Ошол аял кийин келечекте Саддамга 5 бала төрөп берет. Башынан көп азап тозок, ысык суукту өткөргөндөн кийин 1979 жылы Саддам Ирактын президенттик да, премьерлик кызматында бирдей колуна алат. Кыскасы 2 жыл бирди бир мыкчы. Эми кыскача айтканда Саддамдын балалык чагы суктанарлык эмес өттү. Ал эптеп бир жөнөкөй эле мектепте окусам экен деген кыял менен өстү. Көрбөгөндүн көргөнү курусун болду. Айтор бийликке келгенде бала чагында көрбөгөн байлыкка, мансапка болушунча чөмүлүп жашап көрдү. Эми Иракты титиретип башкарып турган бул лидердин байлыктары кандай экенин айталы. Толук атын айтсак, Саддам Хусейн Абд Аль-Маджид Аль-Тикрити негедир яхталарды өлө жакшы көргөн. Анын яхталарынын бирин сүрөттөчү болсок, вертолет кончу аянчасы, ок өтпөс материалдан курулган 27 жатчу бөлмөсү, жуунчу ванналарынын бурагыштары алтындан, чакан театры, бир канчалаган бассейндери, намазхана бөлмөсү жана суу түбүндө жүрүүчү кемеге өтүп кетчү жолдорунан бери курулган. Кезинде ал дүйнөдөгү эң бай адамдардын бири катары Forbes'тун тизмесине кирген. Ал ишкер да эмес, бизнесмен да эмес, тек мамлекет башчысы болуп туруп ошончо байлыктын ээси катары байлардын тизмесине кирип отурат. Акча байлык каяктан? Албетте нефттин эсебинен. Мындайча айтканда элдин акысынан. Бул киши 2 ирет Гиннестин китебине кирген. Биринчиси хан сарайларды көп куруу жагынан, экинчиси бийликте үй бүлөсүн тууган тушканын эң көп аралаштырган жагынан. Ал 24 жыл ичинде Иракты башкарып, ушул мөөнөт ичинде 80ге жакын заңгыраган хан сарайлар салынган. Араб маалымат каражаттарынын маалыматында ал сан 80 эмес, 150ден ашат. Республикалык хан сарайдын астында атайын жер төлөө дагы калдырып, кокос Хиросимадагыдай ядролук бомба ташталган күндө ошого туруштук бере алгыдай бункер кылып жасаткан. Бийликти мыкшып турганда Саддам уулдарын да унуткан эмес. Уулдары сигарет тарткан аябай жактыргандыктан алар үчүн атайы Кубадан өзгөчө сорттогу тамеки алдыртып турушкан. Бир уулунун колундагы бриллиант шакектин эле баасы 500 миң доллар турган. Чоң уулунун болсо ар кыл кымбат машинелерди жыйып чогултган жеке автопаркы, айырда 10 миң даана унаалар болгон. Бир адамдын ушунча унаасы болгонун элестетүү да кыйын. Уулдарынын атасына таянып чартактаганын айтчу болсок, тиги автопарктагы машинелер болбогон эле майда бир нерсе болуп калат. Улуу баласы Удейден айткан деген буйруктардын баары зыпылдап аткарылып турган. Каласа ал өлкөдөгү каалаган кыздарды жатчу бөлмөсүнө жыйдырып, атүгүл көчөдө бараткан кайсы бир кыз келүүдөн баш тартса, аны өлтүрүп басып кете бере турган акыбалга жеткен. Бир жолу Удейдин ачуусу ушунчалык катуу келгендиктен, кол астында иштеген 2 кишини аябай уруп саап өлтүрүп койгон. Ошондой эле чоң уулу жашыруун түрмөдө камалган адамдарды кыйнап зордоо ишине активдүү аралашкан деген версиялар айтылат.
Удай андан ары ашынып, үйүндө кыздарды жыйып алып, дискотека кылып, баңгизат чегип, бийлеп чардап аткан чакта ачуусу келип, бир нече кишини кызылдайла атып салган. Ошол окуядан кийин атасы уулун жазалап, автопаркындагы машинелердин баарын өрттөп салууга буйрук берген. Эрке Талтан уулунун мындан да ашынган жоруктары бар. Ал бир урдай Дания элчисинин аялын азгырмак болуп, ойноштук кылууга көз кысканын угуп, Саддам Хусейн уулун жоон таяк менен өлө сабап, уулунун буту сынып бир ай майыптар жүрчү коляскада жүргөн. 2003 жылы Америка спецназы Иракты камоого алып, эки уулу кармоо операциясында каза табышкан. Саддам Хусейн башкарган жылдарда ченебей эле анын урматына бронзадан, мрамордан эстеликтер, айкелдер салына берген. Колуна чексиз бийлик мыкчыган диктаторлор бийликке ар кандай болуп балкыгандай, Саддам Хусейн да бийлиги колдо турганда ал мүмкүнчүлүктү тек гана өзүнө жетишинче, эч кимге залал келтирбей жыргап жүрө бербестен, өзү туура деген жоруктарды чалчактап жасай берген. Мисалы, кандайдыр бир коркунуч болуп калса, коргоном деп өлкөдө жер астына бекинчи бункерлердин түр-түрүн салдырган. Мисалы, немец инженери Карл Эстер бу диктатор үчүн уникалдуу бункердин чийин планын долбоорлоп берген. Кезинде немец инженеринин чоң энеси дагы Гитлер үчүн бункердин схемасын чийип берген экен. Саддам өмүрүнө ким бирөөлөр кол салып ийбесин деп ушунчалык коркуш экен, өзү салдырган 80-дей, 100-дей хан сарайларынын эч биринде 2 күндөн ашык түнөчү эмес. Расында эле ал башкарып турган жылдарда Саддам Хусейнге ондогон кол салуулар уюштурулуп, баарын да аман калыптыр. Дагы бир кызык нерсе: 1997 жылдан 2000 жылга чейин Саддам Хусейн жыл сайын өзү атайын кан тапшырып, анын топтолгон каны менен каллиграфтар Куран китебин басып чыгарышып, анан диктатор 63 жашка толгондо туулган күнүнө ошол өз каны менен жазылган Куран китебин белек кылышкан. Айрым маалыматтарга караганда ошол 3 жыл ичинде Саддамдан 27 литр кан алынды делинет. Бирок буга такыр ишенмегендер дагы көп. Саддам Хусейн өлгөн соң Ирактын жаңы өкмөтү жана диний ишмерлери ал Куран китепти эмне кыларды билбей баш катырышкан. Себеби Куранды кан менен жазууга да болбойт. Экинчи жагынан Куран китебин өрттөп айырып жоготуу да туура маселе. Нефтинин баасы ылдыйлап Иракка карата улам жаңы санкциялар жарыяланганына карабай, жеке өз жашоосу жана жакын чөйрөсүндөгүлөр үчүн каражат чачмайын уланта берген. Ар кайсы мамлекеттердин лидерлерине алтын калемдерди, бриллиант жасалгаларды белеке берип, Замбиянын президентине болсо ичинде кымбат белек бечкектери толтурулган жеке самолетун жеткиртип берген. Ага жооп кылып Замбиянын башчысы өзүнүн жеке көзү ачыгын Саддам Хусейнге жиберген. Саддам Хусейндин мындай шаан шөкөттү шапар тепкен кымбат жашоосунун да сапары карыды. 2002 жылы Джордж Буш башында турган Америка бийлиги Ирактын башчысын өз өлкөсүндө массалык кыргын салуучу курал сактап жүрөт, террористтер менен байланышы бар деп күнөөлөп, мына ошол ойлоп табылган шылтоону бетке кармап, Иракка НАТОнун аскер күчтөрү киргизилип, 2 аптага жетпей Саддамдын бийлиги кулатылган. Жер жерлерде диктатордун эстеликтери кулатылып, анын сүрөттөрү мазакталып, ыргытылып тытылган. Кече тиранды жерге сууга тийгизбей мактап жүргөндөр ал кулаган соң, ал акмак болчу, кара мүртө зөөкүр болчу дешип жар сала кыйкырышкан. Саддамды өзү туулуп өскөн аймактагы бункерде бекинип жаткан жеринен кармашып камакка алышкан. Ага көптөгөн айыптар тагылган. Бийлик менен макул эмес пикир айткан 250 миңге жакын адамдарды массалык түрдө өлтүрткөнү үчүн, боосу менен көптөгөн адамдарды ың-жыңсыз жоготтуруп тындым кылганы үчүн, өз билгендей дамба куруп, анын кесепетинен көптөгөн калк жашаган аймактарды кургак чөлгө айлатканы үчүн деген сыяктуу айыптар бар. Саддам Хусейнди суракка алууга катышкандардын бири ФБР агенти Жорж Пиронун айтуусунда, Саддамга анын өлкөдө орнотулган эстеликтерин, айкелдерин кулатып талкалап аткан кадрларды көрсөткөндө, ал муун жүйүнү бошоп, буга өтө кайгырган. 2006 жылы 30 декабрда Москва убактысы боюнча таңкы саат 6:00 Иракта Саддам Хусейнди дарга асуу өкүмү аткарылган. Дарга асууларда ал башына чүмкөчү баштык чаны кийүүдөн баш тартып, ал америкалыктар менен ирандык перстерди каргаган сөздөрдү айткан. Бул окуяны түз эфирде чагылдырууну чечкен ниеттер да болгону менен, дарга асуу учурлары камтылган телефондогу видеолор жана расмий видеолор азыр интернетте жайнайт. Айтор Саддам Хусейн 21-нчи кылымда дарга асылган биринчи лидер болуп калды. Негизи Ирактын башчысын дарга асып аткан учур дүйнө жүзү боюнча көрсөтүлүп, дембеден массалык маалымат каражаттарына чагылдырылып турду. Атүгүл кичинекей балдар да телевизорда ошол дарга асууну көрүп кубанып аткан мисалдар бар. Деги эле дарга асууну ушинтип дүйнө жүзүнө шардана кылуунун кереги барбы жокпу талаш көп. Кай бирлери эгер Саддам Хусейн тиришумдук кылмыштарды кылганы анык болгон чакта деле, мейли ал канчалык зөөкүр, тиран, кан ичкич болгон күндө да зөөкүрдүн өлүмүнө зөөкүрлүк кылып кубануу, кол чабууну даңазалоо туура эместигин айткан.
адамдар бар. Ошол эле учурда Саддам Хусейндин 20 жылдык башкаруусунун тушунда өлкөдө билим берүүгө өзгөчө көңүл бурулуп, сабаттуулуктун өлүшү 30%дан 70%га чейин өскөнү айтылат. Ал кул атылып дарга асылгандан 1 жыл өткөндөн кийин ирактыктардын арасында Саддамдын маалында жашоо жакшы болгонун, аны кул атпаганда жарандык согуш деле болмок эместигин, Иракта массалык кыргын салуучу химиялык куралдар бар деген шылтоо менен Иракка бастырып кирген америкалыктар чынчынына келгенде андай курал деле таппаганын айтышып, бул темада ар кыл талаш тартыш пикирлердин аягы азырга чейин суу элек.